Бирок эми буга мен өзүм көргөндө кандай абалда болот экен эле билбейм, бирок мен кайдыгер карай албайм. Ол адамдарды эми жоопкерчиликке тартып ошолорду кыйса жакшы болот эле. Көрүнүштөргө душар болгон эмесмин, бирок мындай көрүнүштөрдү көргөм. Коомдук транспорттордо мына ушундай ыдык көрсөтүүгө каршыбыз деген баракчалар пайда болду. Бул жети облустун Ош шаарында жана Борбор кала Бишкекте тараган. Бул демилге эмне себептен көтөрүлдү жана бул канчага чейин уланмакчы? Деги эле ыдык көрсөтүү деген эмне? Алдыңкы мүнөттөрдө ушул суроолорго жооп издейбиз. Ал арада сиз оюңузду комментарийге жаза кетиңиз. 2023 жылдын декабрь айынан Бишкек жана Ош шаарларындагы коомдук транспорттордо тагыраагы троллейбус жана чоң автобустарда ыдыкка каршы постерлер илинген. Илинген баракчаларда салыштыруу иретинде сүрөттөр жана ыдыкты токтотобуз деген сыяктуу урандар жазылган. Учурда аялдарга карата зордук зомбулук күчөгөнү белгилүү, аны менен бирге кыз кишилер транспорттордо жүргөн мезгилде ыдыкка кабылган учурлар да көп катала баштаган. Бул көрүнүштөргө эл кандай пикирде? Ыдык көрсөткөндөрдү ачыкка чыгарууну колдойбу? Жашоого баары бир көз караш менен карап калган адамдар кылышы мүмкүн. Бул нерсени эми коомчулукка койгонуңар жакшы, бирок ошону адамдар жакшы бири бирине азыр мындай болуп калды, бири бирине сен мага тийишпе, мен сага тийишпейм, бирөөгө бирөө көчөдө тийишип атса деле ага койчу мен аралашып калбайын деген нерсе менен жашап калдык да. Азыр бар бар болуп атпайбы? Ол адамдарды эми жоопкерчиликке тартып ошолорду тыйса жакшы болот эле. Ого мен аябай каршымын ошо эркектергечи. Болбогон нерсе да бул. Жаштардын келечегинде балта чалып коюшу мүмкүн кыздардын айрыкча. Эми болуш керек негизи, болот да, нормальный нерсе бул. Эми нормальный дегенде туура эмес түшүнбөш керек. Бар го деп ойлойм, бар. Сиз чоң транспорттордо боюнча. Жок, жок. Транспортто тийишкен көрбөдүм го, бирок эми анчамынча элде болуп турат да. Оюңуз кандай бул нерсеге? Бул нерсеге каршы андайларды жазасын бериш керек. Ушу жоюш керек бул нерсе. Жоюш керек. Анчамынча ак сакалдыга сөзүбүздү айтып коебуз, тийишкен болсо кой андай кылбагыла айбалдар деп. Ыдык көрсөтүүгө каршыбыз. Мен оюм туура эле, мен мындай көрүнүштөргө душар болгон эмесмин, бирок мындай көрүнүштөрдү көргөм мындай маршруткаларда. Анан ар бир жүргөн ушул маршрутка коомдук транспорттордо койсо аябай жакшы болмок. Бир гана сүрөттөн эмес, мындай телевидениялардан да көрсө жакшы болмок. Шаар тургундары мындай окуяларга туш болуп эле отурбастан, аларга аралашып урушкан учурларын да жашырбастан айтып беришти. Чоң киши мындай акча сунуш жагынан неме кылып тийишкен да. Эми ал кыз өзү менен караштык эле бир туугандардан эле мен барып ошол болушуп урушкан күндөрүбүз болгон. Коомдук транспортто болгон нерсе бул? Жок, бул ушундай автобусда баратып эми мындай бир местеде отуруп калып тийишкен учур болгон да. Ушундай эле коомдук транспортто арт жакта отурганмын. Бир кызга, бир байкенин тийишкенин көргөнмүн. Ал байке туруп кеткенден кийин ал кыз мен алды жагында эле отурган. Бул байке мага тийишти дегендей мындай мага сүйлөгөн. Ал эч нерсе калган эмес. Статистикалык маалыматтарга таянсак, 2021 жылы Кыргызстан кыз кишилер үчүн эң кооптуу өлкө деп табылган. Мындан улам ЮНИСЕФ коомдук фонду тарабынан алдын алуу иш-чаралары өткөрүлүп, илинген постерлер бир бөлүгү болуп саналат. Биз көргөн автобус каттамдарындагы илинген баракчалардагы сүрөттөрдүн биринде корккон кыздын дене мүчөлөрүн кармоого аракеттенген эркекти коюп, айланасында отурган жүргүнчүлөр көрмөксөңгө салып отурушат. Ал эми экинчи сүрөттө болсо, жүргүнчүлөр болуп жаткан окуяга реакция жасап, ыдыкчыны транспорттон чыгарып салууга аракет кылып жатышат. Күнүгө аялдар, кыздар ошо коомдук транспортту колдонуп атканда ушу ыдыкка учураган учурлары көп болгон, ушундай белгилүү болгон. Ушуга бизди ЮНИСЕФ, анан бизди ушу күн нуру деген демилгелүү долбоор ушу постерлерди чыгарып, аялдарды жана кыздарды коомдук транспортто коопсуздугун кароо үчүн чыгарылган бул. Эгерде коомдук транспортко чыкканда ыдык көрсөткөн окуяга туш болсоңуз, анда кризистик борборлорго кайрылууну адистер сунушташат. Эске салсак, Бишкек шаарынын өзүндө эле 500,000 жакын жаран коомдук транспортту колдонушса, экинчи борбор калалыгынчо 150,000 адам автобус каттамдарына чыгышат. Кылым Сурапбаева, Адилет Нышанбаев, Т-Медиа, Ош шаары.